Маданият үйү, бала бакча болсо жакшы болмок. Мамырбай, Бирлик, Терменчик аттуу үч гана негизги көчөсү бар. Анча мынча тойлордун баарын ушул жерге өткөрөбүз. Тиягы сахна деп коебуз, тегерегине элдер отургучтар жасалган. Мына бул эле мектептен канча деген окуучуларыбыз бүткөн, өлкөбүздүн ар кыл тармактарында эмгектенип жүрүшөт. Кышында жылуу бизде, жайкысын салкын. Ата бабабызга чоң рахмат ушундай жерге жайгаштырып кеткенине. Бар, эми суу алып келгиле, бар, жүр, баскыла сууга, жүр, бас. Кичинекей айыл болсо да, ушу айылыбызды гүлдөтөлү деп, алма жесин балдар деп, ушу жер жемиш жесин деп, ушу тигип, ушуну карап, чакалап, суу ташып куюп атабыз. Суу чыкпайбы бул жака негизи? Суу чыкпайт да, кантип өйдө жака. Бул Москва районунун Бала айылчы айылы. 17-апрель күнү саат 8:35те Коомдук биринчи каналдын эфиринен көрүңүздөр.